Аспартам заты миңдеген продуктада, негізінен қансыз су сұндықтарда, шондой эле айрым теш жуған пастада жана чөтөлгө каршы сироп турду бар. Ал кантка караганда 200 эсе таттуу. Калориясынын генедей бөлүгүнөн таттуу даамды сезесиз. Дүйнөлүк саламаттык уюму аспартамды рак илдетине себепкер болчу заттардын тизмесине киргизди. Ал боо рагына кабылуу ыктымалдыгын күчөтөбү жокпу? Дагы изилдеш керек дейт уюм. Аспартамды колдонсо эле рак пайда болот деп түз калдабаш керек. Бул тек гана окумуштуулар аспартам заты канцерогендик коркунуч жаратарын же жогун тагыраак изилдеп беришсин деген чакырык. Аспартам, алоэ вера жана азиялык туздалган жержемиштер рак илдетине себепкер болушу мүмкүн делген продукциялардын үчүнчү тобуна кирет. Түнкү нөөмөттө иштөө, кызыл этти колдонуу аспартамга караганда ракка көбүрөөк чалдыктырышы ыктымал. Алар экинчи топто. Ал эми тамеки, алкоголь жана кайра иштетилген эт рак илдетине себепкер болуу алары далилденген продуктулардын биринчи тобуна кирет. Рак илдети менен аспартамдын байланышы бар экенине далил жетишсиз. Аныктан аларды кандай өлчөмдө керектешибиз тууралуу расмий кеңеш өзгөргөн жок. Дүйнөлүк саламаттык уюму аспартамды коопсуз колдонуу чеги адамдын салмагына жараша болот дейт. Менин салмагым 70 кг. Демек чектен ашып кетиш үчүн бир күндө 14 бөтөлкө диеталык кола ичим керек. Бул мен үчүн өтө көп. Бул баяндама элди сарсанаадан арылтат деп ойлойм. Анда аспартам заты рак илдетине себепкер болушу ыктымал экени тууралуу далил аз экени айтылат. Демек аны биз кеңеш берген өлчөмдөн өткөрбөй колдонсок, анын зыяны болбойт. Дүйнөлүк саламаттык уюмунун кызматкерине бир бөтөлкө диета коласы жакшыбы же кант кошулган кола жакшыбы деп суроо узаттык. Ал бизге суу ичкиле деп кеңеш берди.